Нур саясий партиясы президенттикке талапкер Садыр Жапаровду колдойт. Бул тууралуу аталган партиянын саясий кеңешинде белгилүү болду. Нур партиясынын саясий көз карашы, идеясы, максаты Садыр Жапаровдун программасына туура келгендиктен, колдоо чечимин кабыл алышкан. Партиянын мүчөлөрүнүн айтымында, президенттикке талапкер Садыр Жапаровдо эрк бар. Ал Кыргызстанды туңгуюктан чыгарып, өлкөнү өнүктүрөт. Мындан ары биз ушул шайлоого карата биз өзүбүздүн салымыбызды кошкубуз келет жана биз дагы ушул келечегибизде, Кыргызстандын келечегибизде Садыр Нуркожоевичти президент катары көргүбүз келет жана чогуу иштешүүгө биз даярбыз. Садырды колдогонун себебибиз эмнеде? Анткени ал деген, ал карапайым үйдөн өскөн бала. Ал карапайым семья менен турмуштун баягы өткөн күнү эмес, эсте калган күнү дейт. Ошол жакшы турмушту да, жаман турмушту бул бүт тегирменге тартылгандай тартылып чыкты да.